Ассалому алейкум, ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөр, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен. Бүгүн бизде 4-июль 2022-жыл, Москва убактысы боюнча түшкү 12 болду. Бүгүн бизге саткылыкка эки Hyundai Porter үлгүсүндөгү груза доставкага Портерлер сатыкка коюлду. 2012 жылкы, страховка без ограничения бир жылга, холодильник. Ал эми 2010 жылкы, бул холодильниги жок, страховка 6 айга без ограничения, экөөсү тең без ограничения. Мен силерге машина Портерлердин эмне үчүн сатылып атканы тууралуу маалымат берейин. Эки Портер тең эжебиздин атында. Эки Портерди тең хлеб заводко ишке алган, киргизем деп алган экен. Тилекке каршы, завод жабылып калганына байланыштуу сатылыкка коюптур. Документи боюнча, туугандар, экөөсү тең ушул эженин атына тура берсе боло берет экен. Кааласа аларман, кааласа переоформление менен дейт. Мен силерге алгач 2012 холодильник менен тааныштырайын. Ички салону бир аз кордолуп калыптыр да, бул эжебиз энди түшүнбөй эле алып алган да. Мына чехол салып аласыздар, туугандар. Ал эми чуркап өткөн жолу дейбизби, туугандар, же басып өткөн жолу дейбизби, 489 613 дейт. Эки айнеги электро көтөргүчтө. Машинанын сырты боюнча, дөңгөлөгү боюнча маалымат берейин, туугандар. Дөңгөлөгү кышкыда турат, жакшы, абалы жакшы. Коробкадан май кеткен эмес, о, мына жерден көрүнүп турат, май кеткен эмес. Мында, туугандар, чириктери аз экен мына 2012 жылкы Портерибизде. Запаскасы жок экен, запаскасы жок экен. Портерди жылдыра албадык биз, эжебиз экөөбүз. Оң жагы боюнча Портерди по факту келип баардык жагын көрсөңүздөр болот. Мен силерге ак Портер менен тааныштырайын. 2010 жылкы, холодильниги жок буда. О, мунун ички салону аябай жакшы экен. Ал эми мунун чуркап өткөн жолу 339 079 дейт. Мунун дагы эки айнеги электрон көтөргүчтө. Эле мындай кичине чириген жерлери бар экен, ушундай. Бул чирик деле эмес, бул просто краскасы эми көчө баштаптыр. Көп Портерлерге караганда жакшы экен да, бирок кээ бирки Портерлердин ушул жерине пут коюп болбой калган, түшүп калат го пут койсоң. Ал эми мунун дөңгөлөгү, туугандар, өтө бодрый экен. Мынакей, көрүп турасыздарбы, липучка экен кышкыда. Мынакей Портерлердин турганына көп болуптур, туугандар, мындай жуулган деле эмес, чаң басып калыптыр. Ошо эжебиздин тилеги ишке ашпай, заводко ишке киргизем деген, хлеб заводко доставкага. Анын мындай минус жери бар экен, туугандар, мынакей, көрдүңүздөрбү? Өзүңүздөр эки Портерден по факту келип көрүңүздөр. Эжебиз жакшы эле торг кылып берем дейт. Азыр мен силерге баасы боюнча айтам. Мына Портер мага жагып турат экен, агыч. Карап көрүңүздөр, туугандар. Мен силерге баасы боюнча айтайын. 2012 жылкы холодильник 440 000 плюс торг. Ал эми 2010 жылкы 420 000 плюс торг. Эжебиз жакшы эле түшүп беребиз дейт. Өзүңүздөр машинелерди по факту көрүңүздөр. Ошол анда биз сиздер менен келерки видеого чейин коштошобуз. Сак саламатта туруңуздар.